Кече маалымат жыйынында айтып бердик. Бекназаров деген фамилияны атаган да жокмун, айткан да жокмун. Эми үчүн өзүн алып атат, кыргызда керемет сөз бар. Сөз ээсин табат дейт. Сөз ээсин табат. Мына менмин деп бүгүн чыңдап чыга калгандыгы ошондон бир далил. Анан болгондо дагы Акипреске берип атат, билебиз да кандай экенин, эмне идеологияны жүргүзүп аткандыгын. Бүгүн толук түрдө мөөр басылды Бекназаровго. Ишке жарайт деген мөөрдү басты. Азамат деди. Бүгүн басылат да, эми ошол жүрөккө жазылат. Анан экинчиден кызматка баратсаң менсиз эле бара бербейсиңби? Мага десең томолонуп кетпейсиңби? Мага асылбачы айланайын. Тарыхта эки инсан, эки киши, эки түрдүү инсан тарыхта калат. Бирөө улуу иштерди жасагандыгы үчүн, экинчиси ошол улуу иштерге тоскоолдук кылып, ызылдап аркасында ырылдап жүргөндүгү үчүн. Баланчы менен каршы күрөшкөн деген. Мына бүгүн көрдүңүздөрбү? Эч кандай жыты да жоголуп кеткен кишини бүгүн кайра кайра улам улам мага телефон чалып, тээ киши демектен деп ары карай кетсин. Кыргызстанда Кудайга шүгүр башта 40 жылда келсе, азыр 4 эле айда келип калып атат чындык. Ушул кезге чейинки айтылган чындыктардын баары келди. Буга чейинки асылып жүргөн аксакалдардын дагы баары жакшынакай болуп жайгашылды, орун табышты. Ошол эле сыяктуу маселе. Анан ошо протоколдорго кол коюлду беле? Жайгашканда кара ар күздөй. Айтат па Бекназаров жанагы Аксай, анан Токмоктун маңдайында дейби, кайсы жеринде мен түшүнгөн жокмун. Андан тышкары азыр 3 протоколдо сиздин колуңуз бар. Мадумар чек ара маселесине келгенде мындай тынчеле отуруш керек. Бекназаров юристмин деп жүргөн киши билиш керек да. Мадумаров президент боло элек. Мадумаров президент боло элек. Болот. Маңдайга жазып, Аллах насип кылып, элдин колдоосу менен, Аллахтын колдоосу менен болот. Анан мындай бир көкүрөк кагып, өтө атактуу юрист мындап жүргөн азаматтар ушул жөнүндө билбесе, өзү да айтып атпайбы, мен ага караганда бир аз эмне деди? Азыраак айкырам деди. Жок, безграмотный рахмын деди, мындайракмын деди. Ушул сыяктуу бир сөз айтты. Үйрөнүш керек, окуш керек. Эгер ушул киши барып биздин мамлекетти башка жерде таанта турган элчи болсо анда ал сөздү толук үйрөнө элек экен. Үйрөнгүм келбейт деди. Малай тилинде 200 сөздү. Малай тилинде эмес, биринчи эне тилинде үйрөнүш керек, анан орус тилинде үйрөнүш керек, анан башка